Кыздар, мындай новинка келиптир да бизгечи, апельсинового цвета. Кофточкасын карасаңыздар, в образка. Анан сонун деревянный топчулар бар экен, бири кички, бири чоң, бири кички, бири чоң экен. Кофта кыска модельди, чекесинде мындай шлицасы бар экен, аркасында ремени бар, кыздар. Ткань болсо жука хбшка, прям жука, кыздар, хбшка, составында бир аз стрейч бар. А юбкасы болсо чуть чуть калыңыраак, кичине кофтага караганда калыңыраак. Ичинде подъюбник жок экен, наверное, ошон үчүн го деп койдум. Без подъюбник кие берсеңиздер болот экен. Мынакей, юбкасынын алдында мындай белдемчиге окшогон мындай топчусу бар экен, бирок бул чечилбейт экен для красоты. Мобу жерде эки деревянный топчусу, анан мындай накладной карманы бар экен, кыздар. Сиздерге гүлүнөн көрүнбөшү мүмкүн, бирок ушундай миди длинада, трапеция мынакей, сонун чек-чегин сонун экен. Эч кандай юбкада замок, эч нерсе жок, кыздар. Топчу башыңыздардан эле бир кийип аласыздар, прям сонун экен, кийгенде дагы удобно экен. Бул жерде сууларына көңүл бурбайсыздар, үтүкпөй үтүктөп атканда, азыр кургай электе эле кийип алдым. Размерине 48ден 54кө чейин экен, менин үстүмдөгү 50-размер. Баасы болсо 10 300 сом экен, кыздар. Жайында алып туруп, быйылкы новый модельден, трендтен, модадан калбастан алып кийип калабыз.